Туугандар, Салман акча алмаштыруу жайында доллар 87 сом 30 тыйын, евро 99 сом 50 тыйын, рубль 104. Эртең менен 1.10 болуп турган, рубль өсүптүр бир аз. Бишкек шаары, Фучик шлагбаум жактан. Good Money: доллар 87 сом 30 тыйын, евро 97 сом. Алынышы евронуку аябай төмөн, сатылышы 100 сом. Рубль 103, тенге 0.119, туугандар. Ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, алыс жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? Бүгүн 21 июнь 2025 жыл. Алдыда түшкү курстарга көз жүгүртүп алыңыздар. Бишкек шаары, шлагбаум, Фучик жакта. Каналды колдоп, тырс лайктардан басып көрүңүздөр. Шумкар акча алмаштыруу жайында доллар 87 сом 30 тыйын, евро 100 сом, рубль 103 экен бул жерде. Лирек сом, юань 11 сом 50 тыйын, казак теңгеси 0.1176. Азирет Али акча алмаштыруу жайында доллар 87 сом 30 тыйын, евро 100 сом, рубль 103. Казак теңгеси 0.1176, юань 11 сом 50 тыйын, лирек сом 10 тыйын. Ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. Бишкек шаарынан көрдүңүздөр. Аба ырайы ысык. Аябай, туугандар. Колдоп.